жолдошум тоготпой калды, сүйлөсөң да жакпайт, сүйлөбөсөң да жакпайт деп жазып атасыңар. Буну түшүндүрүш үчүн мен бир нерсени сүрөттөп кетейин. Мисалы, көзүңөр жумсаңар, кичинекей кезикте циркке бардыңар беле? Ошо циркте мындай арена, баарыңар караңгыда, бүт көрүүчүлөр караңгыда мынтип карап отурат, аренада жарыктык, прожектордун жарыктыгы тийип турат, ошол жерде бир клоун чуркап жүрөт. Азыр силер залдагы караңгы жерде отурган көрүүчүсүңөр. А ошол жерде жарыктыкта, овацияларда элдин көңүлүн бурдуруп чуркап жүргөн күйөөңөр. Күйөөңөр силерди көргөн жок, байкабайт, ал силер жөнүндө билбейт. Ошон үчүн тоготпойт, сүйлөбөйт, раздражайте его. А силер ошол фокусту өзүңөр койгонсуңар да, ошол жарыктыкты өзүңөр берип, ошону жашооңордун демеле дал ортосуна коюп, оюңардын баары ошо күйөөңөр тууралуу болот. А силер наоборот кылгыла. Силер күйөөңөрдү залга отургузгула дагы, өзүңөр сонун көйнөк кийип алып, балерина болуп, ошол жака чыгып, баарына мынтип ийилип, кол чаптырып, фокусту өзүңөргө бөлгүлө. Күйөөңөр тиякта отурсун, ошондо күйөөңөр силерди байкайт. Ошондо, сонун аялым бар турбайбы? Менин аялым красавица турбайбы дейт. Буну фокусту өзүңөргө, өзүңөрдүн жан дүйнөңөргө, өзүңөрдүн каалооңорго, өзүңөрдүн өсүңөргө бургула дегеним. Кантип? Менин курсума келсеңер, көп нерсени түшүндүрөм. Биз Zoom өткөрөбүз. Zoom'да сүйлөшөбүз. Ар түрдүү окуялар менен бөлүшөбүз. Өлө кызыктуу, бир четинен күлкүмүштүү, бир четинен ыйлагың келет. Бирок канча деген кыз жашоосун өзгөртүп атат. Фокусту өзүңөргө койго. Балким азыр жакшы түшүнбөй атасыңар, бирок курстан кийин мен айткан сөз тфу это Айнур эже туура айтыптыр деп айтасыңар.